Алтын Қарақыздар 17-18-ге қатысып отыр. Одан кейін Чексонларға жеткізер емес. Қарықбеков Жақыпбек, Жайлаубекұлы Чупак келе жатыр ағайын. Қырғызстан Республикасы әлде болса ешкім қужет алған жоқ ағайын. Міне! Чексонлық Жайлаубекұлы Чупак, Қырғызстан Республикасы. Екінші ақ жауын Ербұлан Тілеуғалиұлы, Қазақстан Республикасы, Қымбат Тілеуғалиұлы ат иесі. Шабдан Алмазбекұлы дайындаған. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу мекендештер. Азыр биз кайрадан эле Астана шаарындагы Казанат ипподромундабыз. Азыр болсо 25 чакырымга уланган чоң байге орун алып жатат. Дал ушул көчмөндөр оюндарынын алкагында эң бир маанилүү жарыш. Бул жарышта башынан эле Кыргызстан жана Казакстандын күлүктөрү баш байгени талашат деген. Азыр Кыргызстандан 4 күлүгүбүз жарышка чыкты. Алдыда негизги топто бара жатышат. Карагер бар, анын ичинде ошол учурда Кыргызстандын акыркы учурлардагы абсолюттук чемпиону Карагыз келе жатат. Күйөрмандыкы тууралуу азыр буйруса жеңсе, бул албетте тарыхый жеңиш болмок. Биз 3,5 миллионго жеттик. Биз бардык жердебиз. Күн сайын болгон аракетибизди жумшап келебиз. Жашооңуздарды ыңгайлуу кылыш үчүн, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратыш үчүн, мыкты болуш үчүн, сиздерге кубаныч тартуулаш үчүн. Биз бирге өсүп өнүгүүдөбүз. Ар дайым чогубуз. Сиздердин О. Бер жағында 5 номерде сол арасында бүркіт отыр ағайын. Өне бер жақта жұмыр тұяқ келатыр ағайын. 22 номердегі тұлпарда оңай емес. Сафлор Лэнд, Қазақстан, Амир Аман. Екі ағайынарым алды ағайын, бір шапалақ керек сияқты. Бұны оңасымен тағына башын өтме. Енді бәленің бәрі енді басталдағы. Көтерейік алайын, шабандоздаға көрініп үшін. Шапалағымызды салайық, күлгіміз салайық, көшпенділер ойына. Соңғы айналып, жұмыр тұяқ кетті, Қарағыз кетті, бүркіт кетті, Сафорлер кетті, Көкдауылбақ кетті, 15 номердегі Сафорлер кетті. Мәжбүрден артынан қуып келе жатыр. Мына жағына Қарағызды сабақ келе жатыр. Ай қағанарым, сабағын сатпайық. Жамбыл бөгетбай! Жамбыл бөгетбай! Бесінші дүниежілік көшпенділер тарихында ай қаған! Үйдеген жаңалы. Осы соңыр айқабақ мінсінші деген шығар енді. Айқабақ. Қолбетер шабандоз аңсар. Музыка шумнабы. Мына достор, азыр биздин Кыргызстандын атынан чыккан Нурбек Керимбековдун Карагыз аргымагы өзүңүздөр көргөнүңүздөрдө 3-чү орунду алып калды. Сафлор Лэнд міне Керекулік Павлодардан шыққан жаңа жұлдыз. Әлде болса көретін қызығы алда деп ойлаймыз. Және де 5-ші болып Әділет Ноғатаев аттауындағы бүркіт. Бәйге Федерациясының президенті Көпбаев Қанат Шоқанұлы шақырылады. Үшінші орын алған үшін
мен Шабандоз Элесов Нуры марапатталады. Ат иесі Медведев Нурбек, Кыргызстан. For the third place award, bronze medal goes to Joki Nurel Elesov with a horse number 3. Assalamu alaikum. Кандайсыз, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз, иштериңиз? Жакшы, Аллага шүгүр. Ушу Кыргызстандан бери велосипед менен келип аткансыз. Кандай келдиңиз? Кандай болду? Өтө жакшы болду. Ысыктаган ашы 10 литрден суу ичип турдум. Жалпы 23 күндө жетип келдим Астанага. Бул жерде жолдо дагы бүт казак туугандар өтө жакшы кабыл алып, гостиницасы жок жерлерде үйлөрүнө алып барып мейман кылып турдушту. Бұл меники достық жүріш, қазақ ел мен қырғыз елінің достығы, жалпы эле түрк елдерінің достығы деп ушундай жүрүштү мен 73 жашымда эле баштаганмын. 22-жылы Түркияга барып, ал жерде дагы 6 мамлекетке барганмын. Көчмөндөр оюнуна катыштым, анда дагы велосипедине барып 45 күн жүрдүм анда. Өзбекстан, Казакстан, Каракалпакстан, Азербайжан, Грузия, анан Түркия болду. Бул түрк тилдүү элдердин достугун эме кылып туруп, ошо бекемдеп, бирибизге экономический жана саясий жагынан ушу жардамдашып туралы, дос бололу деген максатта чыккан элем анда дагы. Азыркы жүрүшүм деле ушундай максатта. Жакшы ошондо азыр 75 жашка чыктыңыз, э? Жок, азыр 77 болуп калды. Анда 77 болуп калды. Акырда 2 жолу чакыр Казак мел централь телевидениянын мен жөнүндө берип атат Тынбай. Булар дагы азыр. Негизинен көчмөндөр оюндары кандай өттү? Жалпылап алганда? Жалпылап алганда Түркияга караганда Казакстан өтө слажен, өтө жакшы эме болуп өттү. Бардыктыны уюштурулган, компактный бардык жерде. Негизгиси өтө азыркы талапка толук жооп берип аткан бай мамлекет экени билинип турат. Ар бир эмеде уюштурган эмелерин карап турган эле көрүнүп турат да. Булар эми өтө бай мамлекет да. 22 миллион жылкысы бар, 150 миллион кою бар. 10 миллион уyu бар. Аны каяктан билесиз? Уран боюнча дүйнөдө биринчи орунда турат. Муну мен ветврач менен жолугуп ошол гостиница бирге болду. Ветврач Казакстан ошол айтты. Данныйларын мен сурадым да, бу кандай десе ошондой. Жакшы. Көз тийбесин буларга да. Кыргызстан, Казакстан Алла колдой берсин. Алланын эмесинен дайыма Алладан суранып бата кылып турам. Президентибизге дагы, Ташиевке дагы ошол Алла колдоп ушулар жакшы деп берсе экен элге, журтка деген максатта болуп, себеби азыр Кыргызстан мамлекети байып кетип атат. Ошо көрүнүп эле калды, Аллага шүгүр. Жакшы. Кыргызстандагы келечекте ушу Казакстанда бир 4-5 жыл эле ошого жетип барат деп мен толук ишене алам. Жакшы, ишенимиңиз актасын. Рахмат ата чоң. Ушундай чоң жерлерди багындырып жүрө бериңиз. Алла насип кылган экен, Алла буйруган экен. Аллага шүгүр сол. Рахмат. Мына ушундай урматтуу достор, өзүңүздөр көргөнүңүздөрдөй мелдештин акыркы күнүндө дагы бир интригалуу, дагы бир кызыктуу Кыргызстандын, Казакстандын көрөрмандарын кызыктырган чоң аламан байгеде биздин Карагыз деген күлүгүбүз 3-чү орунду багындырды. Жорго салыштан чифти слог деген жоргобуз 1-чи орунду ээледи. Бул эми ушул ат чабыштар менен эң маанилүү 2 жарыш болчу. Бул да жаман эмес. Бир алтынды биз эң чоң жарышта бир алтынды Казакстан алып кетти. Анан жалпы көчмөндөр оюндары жөнүндө айта турган болсок, Казакстан эли уюштуруу деңгээли жагынан баягындай баарын тең жогорку деңгээлде кылаларын көрсөттү. Мынакей көчмөндөр оюндарын бир жаңы деңгээлге чыгарды деп айтсак да болот да. Ошондуктан бул казак элине да ыраазычылык билдиребиз. Анан кечээ күнү ошол Көкбөрдө болгон бул да бир саясат. Ошол эле казакстандык казак ушул эли айтып атат. Бул жерде ошол тиги улуттук спортто иштеп жүргөн баягы федерациянын өкүлдөрү бүт баары тең коррупционерлер. Алар ошол өздөрүнүн ордун жоготпош үчүн эптеп кандай жол менен болсо да жеңишти алып калыш керек эле деп
Эми ал жагында да бир логика бар да. Эми мен негизинен жалпы ушул көчмөндөр оюндарын өткөрүп бергендиги үчүн, ушундай жогорку деңгээлде өткөргөн үчүн казак элине эми чоң ыраазычылыкты айтып өтсөк болот. Чындыгында мына кыргыз казактын ортосундагы кыл чайнаш болду. Эми Көкбөрүдө кичине чектен чыгып кетти, бирок жалпылап алып караганда эң сонун болду. Эми 2026 жылы көчмөндөр оюндары Бишкекте же кайсыл жерде билбейм, азыр эми өтө турган шаар так белгисиз, бирок Кыргызстанда өтө турган болду. Мен оюмча Кыргызстан бул жактагы кетирилген кемчиликтерди эске алып, ошол эле калыстар тарабынанбы, башка нерседенби сөзсүз түрдө баарын тең жогорку деңгээлде өткөрүшү керек. Спорт бул таза болгондо гана уважение болот бири-бирине. Ошондо гана сый-урмат болуп, ошондо гана спортту өнүктүрүү мүмкүн. Мынтип грязный болуп калганда, кечегидей болуп, таза эмес болуп калган учурда эки элди эле кагыштырарын биз өзүбүздүн практикабыздан көрүп алдык десем болот. Ошол көчмөндөр оюндары жөнүндө айта турган сөз ушул. 2026 жылы буюрса Бишкекте өтүп калса, мен оюмча инфраструктура бизде да жакшырып, спорттук жайлар, жолдорубуз оңдолуп, чоң стадиондор, ипподромдор салынып калат болуш керек. Ошол нерсе Кудай жеткирсин. Баарыңыздарга чоң рахмат.